Айдаркендик жаштар жергиликтүү бийлик менен байланышты күчөтүү үчүн жаңы демилгелер менен чыгышкан. Адегенде эле маалымат алмашууну жолго коюп, медиа борбор ачуу алдында турушат. Тахмина Жанышбек кызы мындай демилгени колго алгандардын бири. Учурда борборду ачуу үчүн даярдыктар кызуу жүрүүдө. Жакынкы күндөрдө жаштардын үнүн жергиликтүү бийликке жеткиребиз дейт. Ошол жерде биз мына жаштардын көйгөйлөрү боюнча айтканбыз. Жаштар көйгөйлөрүн ушул мэрияларга жеткире албайт экен, жеткирүү жолдорун билбейт экен деп. Бул медиа борбор аркылуу шаарыбыздагы жаштардын көйгөйлөрүн, сунуштарын мэрияга жеткиребиз. Мэрия аткарып жаткан иштерди, жумуштарды шаарыбыздагы жаштарга социалдык тармактар аркылуу, жарыялар аркылуу жеткирип турабыз. Жаштардын эң эле көйгөйлүү маселелеринин бири 29 жылдан бери көңүл бурулбай калган шаардын инфратүзүмү жана андагы шарттын жоктугу болгон. Буга кол кушуруп отурбай кичи долбоор аркылуу каражат тапкан окуучулар эски айлампаны оңдоп түзөөдөн өткөрүп, паркка айлантышууда. Бизде Айдаркен шаары шаар деген статус алганы менен мындай шаарда дем ала турган жер жок да. Ошого биз жаштар үчүн жаштардан сурамжылоо жүргүзүп, ушундай паркты каалаган үчүн биз Айдаркен шаарында бар круговойду башынан тазалап, жана башка нерселерди куруп, башка дарактарды куруп, ошолор менен жаңылаган жатабыз. Жаштардын кыялы муну менен эле чектелбейт. Шаарда заманбап китепкана ачууну да колго алышкан. Жалпысынан жогордагы демилгелерди жүзөгө ашыруу үчүн эл аралык уюмдарга долбоор жазышып, колдоого алынган. Айдаркен шаардык мэриясы имарат менен камсыздады. Биздин шаарда библиотека жок. Бар, бирок аварийный состояниеде болгон үчүн биз библиотека ачалы дедик. Азыр мектептерде союз багындагы китептер бар экен. Аларга жаштар кызыкпайт анча, ошого кругозоруну көбөйтө турган, бизнести кантип бизнес алып баруу жөнүндө ошондой китептерге кызыгышат экен. Ошондой китептерди алууну чечтик. Үч мектептин окуучулары демилик көтөрүп, жалпысынан 1 300 000 сомдун тегерегидеги мини проекттерди утуп алышкан. Ошого Айдаркен шаардык мэриясы да колдоого алып, могу шаардын имаратынан библиотека көбүрөөк борбор ачуу боюнча, анан медиа борбор боюнча бөлмөлөрдү берип, андан сырткары шаардын инфраструктурасын өнүктүрүү боюнча Айдаркен шаардык мэриясы да өзүнүн салымын кошуп келүүдө. Эгемендүүлүктүн 29 жылдыгына карата Айдаркен шаарынын инфратүзүмүнө көңүл бурулуп, 4 чакырымга жакын ички жолдор асфальтталууда. Ошол эле учурда көчөлөргө жарыктандыруулар жана отургучтар орнотулат. Эскилиги жеткен бак тарактардын ордуна жаңы көчөттөр отургузулат. Нургазы Жайнаков, Рысбек Мазайыт уулу, Ала Тоо 24, Баткен облусу.